Hükümetin çın densoluk anan önükkön ölködögü progress boyunca özümdün pikirimde aytkım geldi. Emi bul medisinan tilinde jazılıptır, yurdikalın tilinde abdan kozdolup turdu. Men jalpak tili men özümdün oyun aytayınçı almasa deyiç. Çın aytkanda bul programmaңарчы kağazdın anan kartridjinden ele şoru. İşke aşpagan programma. Buga çeyin egemendik algandan beri medisina tarmagında kança reformalar jasalgan bolso biri dağı işke aşkan emes, biri dağı natıja bergen emes. Bul Momenbekovtun aktısı emes, bul turmuştun faktısı. Manas degen programmanı alıp kelin ремнезин өзгөрттүңөр. Фаптарды жайнаттыңар. Маселе чечилген жок. Оорукандар көйгөндөн көйүп атат. Андан кийин үй бүлөлүк дарыгерлер деп дагы бир гранттар менен дагы бир программаны алып келдиңер, копировать этип. Эмне кылдыңар? Эмне кылдыңар? Иштик болгон жок адамдар. Гинекологду уролог кылдыңар. Невропатологду мамолог кылдыңар. Стоматологду сексопатолог кылдыңар. Başka bir nedir? Elde hazır ekile diagnoz var. Taladan ölsen, araktan öldü deyip, balinsadan ölsen, araktan öldü deyip. Bu oldu. Başka yok. Cenab-ı kanı kapat, şahit gitmedi. Turan Ersin aydı. Hiç kanda programmanın gereği yok. Elge. Elge ekile programa gerek. Den soluğu için buluş için. Akhala çandarın aylığını koyu etkili. Beytaptarga oru kanan koyu etkili. Bu oldu. El özü öle olup ketet. Asiler oğun oyup istep, tezkirçe tonu otsıngır. Kaysı prağara barış kaçtı. Buna altından seyit pek omenet günü Talas oblasında iş saparosmen barıp geldik. 300 orundu, 85 yıl salıngan, 3 kavattu, balinissa, oruk kralı. Turat. Ministri bilmeyit, bargan emes. A biz canı balinissa salalım et oz. A eski balinissa turat. Tonalı otat. А буларга реформа, реформа, программа, программа, акча. Бул программа таза коомго 40 адам деген программаны алканда кабылган урматтуу кесиптештер, урматтуу чакырылгандар. Мен ошол мурунку өкмөт алып келген бул таза коомго 40 адамды, бех, кыргыздар. Кыргызда 40 деген санга өзүнчө аярма эле жазайт. Мусулманчылыкта да, кыргызда да адам өлгөндөн кийин 40 күндөн кийин ашын берет. Сөөктү жерге бергенден 40 адам баскандан кийин Куран окуйт. Чечендер жакындар өлсө 40 күнгө чейин сакал бурутун албайт. Кыргыздарда каада салтты кастарлап 40 жашын белгилебейт. Кырсыктап калам деп. Бул кызык сан эмес, бул кырсык сан. Мына 40 адам деп программа алды. Эмне болду? Ошонун башында турган өкмөт эмне болду? Кырсыктадыбы? Кырсыктадыбы? Чындык бекен. Чындык экен. Ошол 40 адамды алып барган өкмөттө бирөө калдыбы? Бүт тазаланды, жол болсо жазаланды. Ошондо мамиле кылганда да мында кыргыздын каада салты менен мусулманчылыкты эске алып туруп ат коёт да 40 адам деп. Мен башында эле билген бул 40 адам деген алыс барбасын. Анткени кырсыктуу адам. Мына башталганда эмне болду? Мен сыйлаган, өтө урматтаган Кыргызстандын келечегине көп үмүттөндүргөн Темир Курманказы эч кырсык учурады. Дүйшөнбек Зиралиев вице-премьер. Тоже кырсыкта бүгүн суралып атат. Ошол өкмөттө Босунбек Казаковдор баардык азык аякта жатат. Калиев, Малиев, Сапар Жумакыдыр. Кырсыктап турбу? Тесттин авариясы бул кырсыкпы? Кырсык. Ошон үчүн бул 40 адамдын алкагында кабыл алынган программа баардык кырсык учурайт. Анан азырынча эле кол көтөрө эле ура ура деп кете бербегиле. Жакшы дагы Толкунбек Абдыгулов байкап калып артка кетип калып аман калыптыр. Ошол өкмөттөн ошол эле калды. Калганы баары шыпырылып кетти. Кырсыктап кетти. Айтайын дегеним ушу да. Анан бул программама чейин мен өзүм сунушум. Ушунда атты коюп, өнүккөн өлкө дебейли, жөн эле кыргызча жашайлычы. Жөнөкөй эле кылып тур эле 5 жылдык план менен жашайлычы илгерки советтер союзундагыдай кылып эле. Айтып атпаймы ошо жанагы? Эки эле нерседен өлүп атат эл, арак менен арактан. Ошолор көп бизде. Мына жакында Аравиядан келди, 26 миллион калкыбыз бар. Онкологиялык оору менен оорулгандар. Бизге караганда 10 эсе аз экен. Бизде 6 миллион калкыбыз бар, ушундай жаратылыш шартыбыз бар, алардыкынан 10 эсе көп экен. Мына ошонун үстүн иштегиле. Эң негизгиси айыл жеринде ак халатчандар турбай атат. Больницалар аз. Айлыктарын көбөйткиле. Анан пенсияларын жана башына айтып кеттиби, пенсияларын айлап айыл барсаңар 60 жаштагы апалар
40 yıl meselesi travalı işte 6000 pensiyel atıken. Balası 40 yaşta. 20 yıl milisya dıştıken, anda da akran dıştıken de. Kurisa, neptis, akran, ne milisya dıştıken. Apası da ne kese pensiyel oğladı. Apası 40 yıl dıştıken, balası 20 yıl dıştıken. Uşul adilettik bir. Köyüt külü. Vıraşların pensiyasını. Oşun çalılar patriotik kesin gari. Mugalimler dikin köyüt külü. Oşul programa gide turgan akçanın bardığın, akhalatçanların aylığı mene pensiyasını köyüsü gör. Oşun da önük günlük kulosu. Bul men sunuşunda ettim. Rahmat.